кара көз автору марат жанбараков окуп аудиолоштурган расулова чолпон жолдошовна биз адегенде россияга кетебиз менин автобус айдаган досум бар чек арада автобустун багажниги дээрлик каралбайт дейт ал багажниктин бир бөлүгүн байкалбагыдай кылып фанера менен бөлүп жатат биз ошол жакта кетебиз аскар эбактан бери эле бул ишке кам көрүп жүргөн өңдүү сабинага баарын тизмектеп айтып жатты россияга чейинби сабина таң кала сурады албетте ашып кетсе үч күн а эмне тамак аш акыр аягы дааратканага барышыбыз керек эмеспи камсанаба алардын баарын ойлонуштуруп койду эми бир аз ыңгайсыздык болушу мүмкүн саби түрмөдө адамдар жаткан бөлмөнүн ичиндеги эле дааратканага барып жылдап жылдап жашашат а бул жерде үч гана күн паспортторчу сарсанаа болбо россиянын жараны болуп чыга келебиз бат эле бүтчү иш дейт башкысы акча гана качан кетебиз беш алты күндөн кийин азыр бизге орун даярдалып жатат адамдар да толуш керек кыз макул болгондой баш ийкеди бирок анын ой чабыты башка жакка кеткенин маңдайындагы аскар дароо түшүндү эмнени ойлонуп жатасың эч нерсе саби эч нерсе ойлогон жокмун аскар унчукпай гана кыздын көздөрүнө өзүнүн курч каректерин кадап туруп алды кыз бул ыкмаларды билет саша үйрөткөн азыр ушинтип кадала тиктеп туруп бир суроо берет ага жооп бергениңе жараша жооп берип жаткандагы кыймыл аракетиңе жараша тагдыр чечилет сен аны аттыңбы аскар тиктеген бойдон сурады ооба көрдүңүз го каякка аттың бака кыз аскардын көзүнө карап тайсалдабай жооп берди негизи атпасаң деле тирүү калмак эмес ал жерде пилди өлтүрө турган доза бар болчу көрдүң го саша дароо эле мүрт кетти саша байке тууралуу ушундай тондо сүйлөшпөй эле койсок кантет мейли тилек ко жакында эле кошулган бирөө аны атып таштаганыма деле өкүнгөн жокмун бирок саша байке мени чоңойткон да баарын үйрөткөн камкордугуна алган ошол эмеспи саби сени сүйүү гана сактап калды ушуну түшүнүп кой аскар мылжың эте жагымсыз жылмайып тамеки түтөттү сага ашык болбогонумда жанагы өлүп жаткан саша менен тилектин жанында сен да болмоксуң деген эле сөзү болчу бул кыз кайра жуунуучу бөлмөдө күзгүдөн өзүн өзү тиктеп турду деги ал аман калды бекен ушул суроо анын башынан кетпей жатат кашайып жанагы марс дегендин телефону өчүк аскарга көрсөтпөй катып жүргөн телефонун ваннанын алдынан алып чыгып күйгүзүп кайра марска чалды бул жолу чалуу кетти деги алса экен телефондун кубаты да азайып кетиптир алло кичинекей баланын үнү угулду а марс барбы бул анын телефонубу билбейм эже муну милициянын машинасынан ыргытып жиберди бир байке мен көрүп калып алып койгом милицияга алып барып берем качан ыргытып жиберди мурдагы күнү эртең менен мен уурдаган жокмун муну байке өзү ыргытып жиберди сабина телефонду өчүрүп эле ордуна ката калды жүрөгүнүн дүкүлдөгөнү бүткүл бөлмөгө жаңырып жаткандай болду бат баттан согот телефонду марс ыргытпайт болчу демек тамагы кургап чыкты анан кайдадыр шашкан кишидей барып дароо телевизорду иштетти каналдан каналга тынбай которо берди сага эмне болду тетигилердин өлүгү табылып калса бизди милиция таап албайбы алар тууралуу жаңылык жок бекен деп карап жатам камсанаба жай бою ал жака эч ким барбайт саша көмүлгөн а тигиниңдин сөөгүн чөөлөр эбак тытып жеп бүттү ал жакта чөө деген толтура а анда көлгө барып келүүгө бизге эч ким тоскоол болбойт экен да а көлгө эмнеге барабыз биз эч кайда чыкпашыбыз керек бул жактан аскар байке саша байкенин үйүндө элүү миң доллар бар биз аны алып кетишибиз керек бизде акча жетиштүү го анын жарымы жасалма жок барбайбыз эч кайда түндөп барып түндөп келебиз машинадан түшпөйбүз жанагы россияга автобус менен каттаган досуңузга айтыңыз мен акча кайда экенин айтам кирет алып чыгат болду акча эч убакта ашыкча болбойт ал жерде жөн эле жата бергенден көрө пайдасын көрөлү кайдагы акча ал баягы иштен калган акча да ал жерде анча сумма жок болчу саша байке сиз экөөбүзгө аз сумманы берген калганын өзү алган мен ал акчаны өз көзүм менен көргөм ал акчасыз деле кете берсе болот бирок аны алып алсак кошумча каражат болот да алыс жакка кеткени жатсак мен ушуну ойлонуп сизге айта албай жаткам алып кетишибиз керек ко аскар байке тилек суу ичип эле отура албасын түшүндү жер төлөдө эч нерсе жок экен акыры түн жамынып сыртка чыкмакчы болду ит тапсам да союп жейм деди ал өзүн өзү шылдыңдап шыптагы тешик аркылуу чатырга чыгар менен эле кубанып кетти чатырда көгүчкөндөрдүн күр эткен добушун угуп тамак катары ит эмес куш этин жей турганын түшүндү бир топ убараланды акыры кармап келген төрт көгүчкөндүн этине шорпо даяр болду тамак ага мынчалык даамдуу сезилген эмес шашкалактап жеп жатты ойлоп көрсө дээрлик эки күндөн бери суу менен гана жүрүптүр заматта эле тоюп калгандай болду уф деп жата кетти дароо уйкуга тартты көзү илинип баратып капыстан үйдүн эшигин кимдир бирөө ачканын угуп калды адегенде чын уктумбу дегендей тыңшап калган качан гана жер төлөдө туруп жыгач полдо кимдир бирөө кыйч этип басып жүргөнүн эшитээри менен тапанчасын шапа шуп алып жер төлөнүн эшигин каратып туруп калды кимиси келди кайдан билишти бул жер мурда эле ушундай тешик беле аскардын айдоочусу досу бекжан тешилген шыпты көрүп сабинадан сурады эски там ар кайсы жер ушинтип куюлуп түшө берет муну бирөө лө дешкен го карасаң адамдын изи да турат эч ким жокпу бул жакта жок бар болсо эчак чыкмак да сиз экөөбүз сүйлөшүп тура беребизби акчаны алып эртерээк чыкпайлыбы кана кайда акча тетиги полдогу эшикти көрдүңүзбү бекжан жер төлөнүн эшигине жабышты каалганы ачып эле тепкич менен ылдый түшпөстөн эмнегедир полго боор токтой калып башын салып көрдү чыкыйына кайдан жайдан мупмуздак темир такалып кимдир бирөөнүн жылба ордуңдан деген мупмуздак үнүн эшитип жүрөгү түшүп туруп калды тилек кыз калтырап үн катты ары тур болбосо мунуң тирүү калбайт тилек мен сенин мында экениңди билгем сыртта аскар турат бул жөн эле айдоочу жигиттин дене бою калтырап ачуусунан жарылып кетчүдөй болуп турду муну өлтүргөндөн пайда жок сырттагыны өлтүрүш керек кыз чебелектеп жаткандай туюлду сен өзүң тирүү калам деп ойлоп жатасыңбы тилек кыздын жүзүн көрбөй эле сүйлөп жатты анда мына өлтүр кыз ачылган каалганын тушуна келип турду тиктеше түшүштү мына атып салса болот бирок тилектин колдору бекжандын башынан жылган жок тапанча кармаган колдор карышкан бойдон тигинин чыкыйына кадалганы кадалган мен билем тирүү экениңди мен сага келдим эшикте аскар турат мага тапанчаны бер өлтүрүп келем эмне убакыт аз ал азыр кирип келсе баары ойрон болот бер мага кирип келгени жакшы мен аны каалган ачар менен өлтүрөм кам санаба ызы чуу башталат ал келсе элдин баары көрөт экөөбүз эч кайда кача албай калабыз мага ишен бер пистолетти ашыкча ызы чуу кылбай качып кеткенибиз оң эмеспи мени сага ишенет деп турасыңбы анда ат мени атып ташта экөөбүз кача албасак анда өлүп калганым эле жакшы тике карап туруп алды кыз бул балким тилектин эң акылсыз чечимидир бирок ал капыстан эле шымына кыстарылган экинчи тапанчаны бир колу менен алып сабинага ыргытып жиберди кыз куралды тосуп алды да чечкиндүү бурулуп сыртка чыгып кетти аскар келгенде эле үйгө кирүүгө макул болгон эмес сактыкка кордук жок деди ал мен сыртта болом силер киресиңер да алып чыгасыңар бат баттан дароо кеттик деген болчу ал эмнегедир сабина аркасына бычак сайчудай сактанып жаткан бул интуициябы же чыккынчылыкка толгон жашоосунан алган тажрыйбабы белгисиз кеттик кеттик байке сабина дарбазадан шашылып чыга келди бекжан кана артта келе жатат акча ошондо кыз шашкалактаган бойдон арткы каалгадан түштү аскар болсо бекжан качан чыгат дегендей досун күтүп дарбазадан көз албай туруп калды кана аскар артына карай салып сабинаны суроолуу тиктеди мурдунан төрт элидей арыраакта макаровдун ажал бүрккөн оозу аны тиктеп туруптур мына деди кыз анан кандайдыр бир кубанган түр менен курокту басып салды дүң эткен куралдын үнү түнгө сиңип кетти ок аскардын бир көзүн мээсине аралаштырып барып маңдайкы терезеге чачыратып салды атты деди жер төлөгө башын салып турган бекжан дагы эле кыймылдабаган абалында кыйч эте каалга ачылып кыз кирип келди байкени кое бер ал бизге керек адам кеттик качтык куралды ыргыт тилек мына тапанча дүңк эте жыгач колго кулады тилек шашпай гана чыгып келди бекжан кыймылдабаган бойдон дале жатат байла муну кроссовкаңдын боосун чечш да байла кыз аргасыз макул болду шапа шуп болор менен бекжандын колу утун байлап салды кийин тилек кыз менен сыртка чыкты да гараждын үстүңкү темирин жылдырып кран менен сабинанын баягы кызыл мерседесин сыртка чыгарды жигит унчукпай гана шашкалактабай кыймылдап жатты дарбазаны ачып аскардын мээсине чыланып жаткан бмвны өлүк айдоочусун түшүрбөстөн түртүп кирди кара терге түшүп алган күшүлдөп бышылдап отуруп акыры бмвны крандын үстүнө токтотту да ылдый түшүрдү кайра жер төлө менен ылдый гаражга түшүп бмвнын багынан бензин сордуруп алып канистрага толтурду бул арада сабина анын кыймылынан көз албай артынан ээрчип турган жигит аны эми байкагандай отургучка жаңсап отур деп буйрук берди буйрукка баш ийди сабина тилек керебетте төшөлүп турган шейшепти алып экиге бөлө айрып салып аны менен кызды таңып баштады эмне кылып жатасың кыз колдорун тартып алган да жок а сен кандай ойлойсуң өрттөп жиберейин деп чечтиңби азамат билет турбайсыңбы а мен билбейт экенмин таптакыр эч нерсени билбептирмин керек болсо керек болса мен сені сүйіп алып тұрмын елестеттің алыптырмын сені сүйіп алып алыптырмын билбей аңдабай алып тұрмын арқамнан бычақ саят деп ойлаған емеспін да бирок мен келдим да келдим сен келдің бе саби сен қайсы тарап күчтүү болсо ошол жакка өтө качкан эле адамсың азыркы кырдаалда күч мен тарапта болуп қалды мен сенин ким экениңди түшүнүп калдым эгер кийинкиде күчү менен оосо сен да башка жакка ооп кетесиң андай болбойт башты оорутпа саша кайда өлгөн сага жанын берүүгө даяр болгон сашаны өлтүрүп коюп анан тилек мен сага келдим деп ишендирмекчи болдуңбу эми мени сүйүп калып көзүм сокур болгондур бирок мээм ордунда эле эх саби сабина билип кой мен сени өрттөгөн жокмун сен өзүңдү өзүң өрттөдүң менде башка арга жок болчу аскар баарын ууландырарын билген эмесмин качан силер кулаганда түшүндүм мен аскарга сени аттым дегем мен марска чалгам сени тирүү алып калсын деп чалгам кыз ый аралаш сүйлөп жатты а тилек болсо анын сөздөрүнө көңүл бөлбөгөндөй шашпай гана тепкичтер менен жер төлөдөн чыгып кетти сен кимсиң деди тилек көздөрү коркунучка толуп жаткан бекжанды тиктеп мен аскардын таанышымын мени өлтүрбө мен жөн гана чоочун адаммын ал менден көлгө барып келели деп гана суранган кечирип кой бирок мен күбө калтырбашым керек алайып калган бекжанды жер төлөгө карай сүйрөп жөнөдү кыйкырганын укпагандай эле жер төлөгө сүйрөп түшүрүп салды бекжан кыйкырган пайдасыз экенин түшүндү эми эмне кылат деги кандай адам бул жер төлөдөгү эшиктердин биринен чыгып кетти анан бир аз туруп бекжан бензиндин жытын сезди эмне өрттөйбү эй дос эмне кылып жатасың суроону уккан кишидей тилек кирип келди канистрадагы бензинди бмвга ичиндеги аскардын өлүгүнө чачып бүтүп эми бул жакка чубалжытып төгүп келе жаткан кой антпе менин таптакыр тиешем жок мен жөн эле айдоочумун ыйлап жиберди бекжан а жигит болсо шашпай гана аны тегерете бензин чачып анан отургучта таңылып турган кыздын үстүнөн ылдый кандайдыр бир ырахаттануу менен майды төгүп жатты кыз бензиндин жытына думугуп жөтөлдү аскарды атып келгени да жигитти ишендирген жок биротоло түңүлгөнбү мейли өрттөсөң өрттө бирок акыркы жолу бир угуп кой эмнени эй дос угуп койчу угуп койчу шашпа бейкүнөө адамдардын жанын кыйган жатасың экөөнүн сөзүнө бекжан чебелектеп аралашты мен андай болорун билген жокмун ошол түндү эстей аласыңбы мен аскар сырага уу аралаштырганын билген эмесмин адегенде саша байке кулап түштү бир аздан кийин сен сүйлөнүп жатып жыгылдың а мен түшүнбөй эле элейип калдым карасам аскар мени карап жылмайып туруптур сен мени мененсиң да туурабы мен экөөбүз үчүн ушуга бардым артыкча кишилердин кереги жок бактылуу болобуз деп колундагы канжар менен мангалдагы чокторду оодарды мен терс жооп берсем эле ошол жерде мени өлтүрөрүн түшүндүм айтчы менде кандай жол бар эле тилек мунун баарын укпастан өйдө көтөрүлүп от кое берүүнү ойлонду бирок ичиндеги белгисиз бир күч сабинаны угууга аргасыз кылды айтчы эмне кылышым керек эле мен баары бир ага алым жетмек эмес ал баарыбызды алдады канча жылдан бери чогуу жүргөн саша байкени күм жам кылды мени эч ойлонбой эле өлтүрүп салмак сабина эмнеге биз уу кошулган сыра ичтик анткени билген эмеспиз туурабы а сен ууланган жоксуң эмнеге анткени ууланбаганын ичтиң кантип таза сыраны айырмаладың мага сыраны аскар сунуп жатты жакшылап эсте ал атайлап мага таза сыраны силерге ууланганын бериптир ал муну мага өзү айтып мактанды тилек менде башка арга жок болчу эмне дээримди билбей турганда саша байкенин оозунан ак көбүк атып титиреп жатып калды аз өтпөй кырылдап жан берди азыр тилегиң да өлөт деди аскар эң башкысы тирүү калышым керек болчу ыңгайы келгенде аскарды өлтүрөм бирок азыр анын тилин алышым керек деп дароо чечим чыгардым башка аргам жок болчу эмне кыла алат элем айтсаң ал саша байкени сарайга сүйрөп жөнөдү сарайдын бир бурчунан кичинекей чуңкур казып менин көзүмчө көмүп салды чыксак сен жаткан жериңден камыш аралап сойлоп кетипсиң сен жаш болгон үчүн ууну көтөрүп кеттиңби түшүнө албайм айтор тирүү экенсиң аскар сен тарапты карай тапанча көтөрүп басканда мен тилекти өзүм өлтүрөм деп тапанча сурадым ал колундагы эки пистолеттин бирин мага карматты аскарды атып салууга мүмкүнчүлүк бар болгон экен да сенин колуңда курал болгон турбайбы тилек ойлуу үн катты балким мүмкүнчүлүк бар болчу бирок сага аскар менен калып акча чачып каалагандай жашап кетсе болот деген вариант көбүрөөк жакты мен аны түшүнүп эле турам тилек сен ал кездеги менин абалымды түшүнбөй жатасың мен өң алеттен кетип калгам колдорум токтоосуз титиреп жатты сага карай басып барсам эсиңди жоготуп камыштын арасында жатыптырсың дем алып жатканың билинди беш алты кадам арыраакта эле аскар турган мен калтыраган колдорум менен пистолетти кармап алып аскарды ата албасымды түшүндүм мен ага курал каратканча эле ал мени атып өлтүрмөк мен жерде жаткан сени каратып ок чыгардым өлтүрдүм деп аскарды алдадым сени тирүү алып калуу үчүн ушинттим сени тирүү алып калуу үчүн марска чалдым а сен анын телефонун кайдан алып жүрөсүң саша байкенин ишеничтүү адамы сага тааныш айка деген кызды жана марсты башынан эле аңдып жүргөн алардын телефондору даректери айтор бардык нерсеси бизге маалым болчу саша байке муну менттердин кадамын санап туруу үчүн жасап жатам тилекке айтпа бизге ишеними кетип калат деп эскерткен анын сага жамандык кылайын деген ою болгон эмес билесиңби мен сага жолуккан сени менен жүргөн күндөрдүн баарын сага кошуп өрттөп жиберейин деп чечип койгом андыктан сенин бир да сөзүң мага ынаамдуу болгон жок кандай түшүнбөйсүң сенин тирүү экениңди марстын телефонуна чалып билдим аны белгисиз жаш бала көтөрдү ошондо эле телефонду ыргыткан адам сен дедим саша байкенин үйүндө элүү миң доллар бар деп буларды алдап алып келдим мени жалгыз жиберишпейт болчу ооба чын эле элүү миң доллар бар деп алып келген бекжан дагы сөзгө аралашты колуңарда жети жүз миң туруп элүү миң доллар үчүн келдиңерби эй дос силер качып кетүүгө баары даяр бизди өлтүрбө акчанын баарын автобуска катканбыз эки адам орусияга чейин байкалбай кете тургандай атайын орун даярдадык багаждан мен силерди алып чыгып кетем мага айырмасы жок аскарбы сенби башкысы долямды алам силерди алып чыгып кетем ойлончу жакшылап бир мүмкүнчүлүк берчи өзүңө дагы бизге дагы качып чыгып кеткиле да каалагандай жашай бергиле сенин атың ким бекжан балдарың барбы албетте төрт балам бар кичүү уулум төртүнчү класста окуйт анда мындай азыр мен сени бошотом экөөбүз үйүңө барабыз сен уулуңду алып чыгасың автобустун багажында уулуң да кетет уулумду аралаштырбай эле койсокчу уулуң болгону кепилдик болот мен сага башкача ишене албайм жарайт макулмун тилек бекжандын колу отун чечти бул учурда кыз башын жерге салган бойдон дым чыгарбай отурду бул кыз чындыкты эле айтты бекжан бошонуп алып корккон үн менен кыз тарапка ээгин жаңсап сүйлөдү эми аны убакыт көргөзөт кана мунун да колдорун чечип кой сашанын эски бирок тыкаан бойдон турган үйүн заматта жалын каптап калды жалбырттаган отту боорунда миң түркүн кыла чагылыштырылган кызыл мерседес короодон чымын куюн боло чыгып кетти рульдагы адам газдан күчүн чыгара заматта асфальт жолго чыга түшүп өзүнчө шуу үшкүрүп жиберип ылдамдыкты кызыл чекке жеткире жөнөп берди канча жылдык айдоочулук тажрыйбасы болсо да бекжандын машинага жаңы түшүп жаткандай көңүлү айланып кара шилекейин кылт жута баратты деги бул эмне болгон киши жашоосунан түңүлгөн немеби эгер мерседес учууга кудурети жетчү болсо дароо асманга карай айдачудай мотордогу бардык күчтү трассага салып баратат деги аман жетсе экен а бул арада болсо мерседестин багажында бензин жыттанып калган саамайын сөөмөйүнө ороп алып караңгылыкта сабина өз алдынча сонун кыялдарга батып баратты тилекке эч кандай таарынган жок анын ордунда бары ошентмек түшүнүүгө болот эң башкысы ал аны өлтүргөн жок ырас кайдыгер кишидей карамыш болуп жатат бирок көзүндөгү сабинаны көргөндө чыга калчу учкундар дале турат кыз аны көрдү сезди бир аз жайлатып эле айдабайсыңбы дос бекжан айласы кете сурады жай жүрө турган кырдаал эмес түшүнүп турам бирок азыр маи тоссо эмне кыласың капкайдагы чыйылдаган бир аппараттардын үнү анын мээсин тешкилеп жаткандай эле туюлду уйку соонун арасында өзүнө келе албай жатты анан те бир топто барып түшүндү оорукана тура кан тамырына тамчылатма дары туташып мурдунда дем алдыруучу аппарат кийгизилиптир турдуңбу маңдайына үрүл бүрүл көрүнгөн бирөө келип сурады эй марс тааныдыңбы мен марс шеф сени ойгонор менен чакыр деген ырас ойгонбодуңбу марс чынында эмне болуп жатканын деле түшүнө албай турду бирок азыр шефин көргүсү келген жок андыктан бар күчүн жумшап башын чайкады чакырбай эле турайынбы а сүйлөгөнгө алың жок окшойт кан көп кетип калды да мейли өзүңө жакшылап келип ал ал шүмшүккө айтканда да шылтоо табабыз келип бир сыйра ашата сөгүп кетти кыйын болгондо эле билет кыйын экен өзү кармабайбы тилекти туурабы марстын шайы оой түштү көздөрү жумулуп аргасыз уйкуга кетти каректерин айлантып айланасын караганга анан баш чайкаганга гана жетти алы мындай абал канчага чейин уланар экен кыйын экенсиң өзүң кармабайсыңбы деп жатасыңар го э жатып ичер акмактар кармайм өзүм колуңардан эч нерсе келбейт бакыт жиндене столду бир муштап ордунан тура калды канча убакыт өтүп кетти тилек куйругун карматпай жүрөт каза болгон досу ороздун аялы бир аз убакыт мурун кабинетине келип ызы чуу салып кеткен ошого азыр ит атайы тутулуп жинин кол алдындагылардан чыгарып жатат шеф кечээ көл тараптан шектүү мерседести көрүшүптүр бакыттын көзүн карагандан айбыккандай үн катты жапалдаш бойлуу опер ии отура бер бүрсүгүнү кечинде айтпайт белең биротоло эмне оозуңду ачып отурасың кайда кетти кайдан көрүшүптүр такта бат баттан бишкекти карай келди анан анан көлдө бир үй өрттөнүп ал жерден башына атып өлтүрүлгөн бир адамдын сөөгү табылыптыр менимче бул жакта ким экен өлгөн таанууга мүмкүнчүлүк болбой жатат дешти өрттөп жиберишиптир баш сөөгүндөгү тешиктен улам атылган окшойт деп кабарлашты мен айттым беле көлдө жүрүшөт тинткиле дебедим беле шалбыраган эми өрттөлгөн кишинин тилекке байланышы барбы жокпу али белгисиз да кана кайсы жерге көмдү эле узунунан кеткен сарайдын дал ортосунда туруп сурады тилек тетиги бурчта кыз кабагы салыңкы гана үн катты бекжан менен сабинаны алдына салып басып келди бекжан буйрукка баш ийе колундагы күрөк менен сабина колу менен көрсөткөн жерди казып баштады жөн эле койсок кантет сабина коркуп жаткандай аны адамча көмүшүбүз керек сен экөөбүзгө кылган жакшылыкы үчүн деле башка жерге жакшынакай жуунтуп көмгөнгө милдеттүүбүз мен аны бул акыбалда көргүм келбей жатат мен анын алдында күнөөлүүмүн аны кантип карайм канча тереңдикте жатат ашып кетсе элүү жетимиш сантиметр эле казылган болчу бир метрден ашып баратат тереңдиги кандайча кыз ордунан тура калып карады чын эле бекжан белинен келген тереңдикте туруптур сен орунду алмаштырып алган жоксуңбу чын эле ушул жер беле ооба ушул жер эле болуш керек бирок мындай терең эмес тайыз эле казылган көр анда сөөк кана тилек эмнегедир белине кыстарылган тапанчасын чыгарып сурады мен билбейм ушул жерде эле болчу дагы эмнени жашырып жатасың сабина азыр бардыгын ачык айтпасаң ушул жерге сени көмүп кетем дос бул жер казылган экен чынында же жумшак болуп жатпайбы жана жарым метрден кийин гана жердин катуулугу сезилди бекжан да сөзгө аралашты сөөк кана анда сен баарын билесиң айт деп жатам тилектин колдору калтырап кыз тарапка тапанча каратты билбейм ушул жерге көмгөнбүз кыздын алайган көздөрүнөн тилек жалганды көргөн жок сашанын сөөгүнүн жок болуп кеткени кызды кадимкидей эле дем дароо кылып салганы даана байкалып турду сенин казбай эле коелу деп жатканың башкача болчу сашаны бул жерге көмгөн эмессиңер сен жашырып жатасың тилек эмне кыларын билбей калды ушул жерден сашанын сөөгү чыкса эле аны адамча көмүп коюуну ойлогон бир чети сабинанын айткандарын текшерүү үчүн да сөөктү казып алууну чечкен оорукананын алдына токтогон таксиден дарыгердин формасын кийген медициналык маскачан кыз түшүп тыпылдаган жүрүш менен экинчи кабатка карай жөнөдү биринчи кабатта сконворд толтуруп отурган картаң караолчу анын жанынан өтүп кеткен кызды тааный албай туруп калды бул жердеги бардык дарыгерлерди тааный турган мейли маска тагынса деле басканынан сүйлөгөндөрүнөн билет бул чоочун кыз ким жумушка жаңы кирген неме го деп ойлоду кыз болсо ишенимдүү басыгы менен экинчи кабатка көтөрүлдү да түз эле эки милиция кызматкери жаткан палатаны карай жөнөдү бул учурда мирбек гезит тиктеп отурган эшиктен кирип келген дарыгер айымды бир карап койду да кайра эле гезитке үңүлдү марска минтип күнүгө он жолу кирип он жолу чыгышат анын кан басымын дем алганын текшеришет бирок бул жолу дарыгер айым эмнегедир алаканы менен марстын чекесин сылап анан жакын келип дем алганын тыңшаганы башкача болду мирбек көз кыйыгынан карап өзүнчө таңданып койду дарыгер болсо бир да сөз сүйлөбөстөн кайра сыртка чыгып кетти мирбек гезитин коюп эмнегедир бул дарыгер башкачараак экен деп ойлонгуча эле марстын керебетинде кнопкалуу нокиа жатканын көрүп калды тиги дарыгер айым унутуп таштап кеттиби артынан чыгып берип коймокчу болуп телефонду көтөрө жөнөгөндө эле нокиа титиреп чалуу келгенин билдирди белгисиз номер экен мирбек шашкалактап ээсин унутуп койгонун айтмакчы болгон бирок телефондон өзүнүн атын угуп селейип туруп калды көп акчалуу болгуң келеби мирбек тилек тууралуу любой маалыматты сатып алууга даярмын маалымат сатам десең картаңдын номерин айт акча алдын ала которулат деди кыздын үнү мен тилек тууралуу эч нерсе билбейм ал кайда тирүүбү картаңдын номерин айт мага эмес аялымдыкына которгула беш мүнөттөн кийин чалсаңар мен тактай калайын мирбек шашып калды телефондун ар жагындагы кыз үн сөзсүз чалууну токтотуп койду кайра чалабы сарсанаа болду өзүнчө бирок эмнеси болсо да деп аялына чалып банк картасынын номерин алды аз өтпөй кайра чалуу келди бул ирет кыз картанын номурларын угуп саамга унчукпай турду да акча которулду эми айт ал тирүүбү деп сурады тирүү силерге тилек кол салдыбы же чал менен тиги кыз кол салдыбы тилек биз аны кармаганбыз келе жаткандагы чоң суммадагы акча тууралуу айтып азгырды анан марс байкени атып каякка кетти билбейм шаар тарапка эле кетти шеф көлгө кетти деп божомолдоп жаткан а марс ойгоно элекпи жок телефонду эч кимге көрсөтпө марс ойгонсо чалам байланышта болобуз кыз кайрадан коюп салды болдубу ушуну эле сурайт белең ушу арзыбаган маалыматка да акча бересиңби мирбек таң кала телефонду тиктеп отуруп калды анан шашкалактай аялына чалды акча түштүбү ооба беш жүз доллар түштү го бул кайдан бекжан үйүнө боз ала болуп келди жөө кеткен болчу эми үйүнө машина айдап келиптир сен кайдан бул эмне болгон машина сатып алдым кайда жүрдүң өңүң башкача болуп калыптыр тынччылыкпы тынччылык эле калп айтты анын боз ала болуп көзү алактап калпты айтып жатканын аялы сезди бирок унчуккан жок акыры айтат башында калп эле ушинте берет акыры бугу толгондо келип баарын айтып берет аялы андайын далай көргөн кашын болор болбос көтөрүп мейли дегендей унчукпай койду бекжан болсо ичинен уйгу туйгу болуп жатты жаңы эле сабина менен тилекти сокулуктагы дачасына алыпбарып жайгаштырган эми аз күндө кичүү уулун алып аларга барыш керек тигил экөөнү орусияга алып барып эле өткөрүп жиберсе оңбогондой акча менен кайтмак бирок уулун ала кетем десе аялы эмне дейт болду экен эмне эле ары бери басып жүрөсүң кирем азыр тамак даярдай бер андан көрө айдар каякта уктап жатат айдар мени менен россияга кетет жакында апей окуусучу бир жума калса эч нерсе болбойт деди бекжан